Ассалому алейкум, достор! Баардыгыңарды майрамыңар менен, айтыңар маарек болсун! Бул Каракол шаары, Борбордук аян. Айт намазына чогулган элдин саны абдан көп. Өзүңүздөр көргөндөй, биз ары ылдый сквер жака турган жылай болгондук, анакей. Бул шайтандан эмес, бул Алла Тааладан берген аял экенин Ибрахим пайгамбар түшүнөт дагы, буюрса, уулуну курбанчылык чалуу үчүн толугу даярдык көрөт. Толду деп Кыскасы, жаңылышпайбыз. Шайтан атасын дагы, баласын дагы, ошол эле айт жерде майрамыңар менен чын жүрөктөн куттуктайбыз. Бул түш Алладан эмес, бул бизден. Намаздарыңар кабыл болсун. Жолдон адаштыруу үчүн азгырат. Ага карабастан Ибрахим пайгамбар Баардыгыңарга Алла Таала айтканда, уулун курбанчылык чалууга алып бараткан мезгилде насип ошол этсин. уулу менен Ибрахим пайгамбардын экөөнүн ортосунда.